Assalomu alaykum YouTube ko'ruvchilar, Nurkey YouTube kanalining qatnashuvchilari. Vladivostok shahridan sizlarga salom. Biz hozir ko'chada Nahotka shahrida o'tiramiz. Munavi unalar Koreyadan chiqib Qirg'izistonga jo'nab o'tgan kezi hozir ko'chada mana-ke. Sorento. Kasem, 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 тоже Sorento. Shunday. Ve munavi Chevrolet Aveo. Жолго чыгардан алдын туугандар, ушинтип жакшылап алдыларын жабып, мынаке. Кабат-кабат скошторду ороп, анан жолго аттанган жакшы. Себеби дегенде алыскы жолдо таштар учуп, бир жерлерин краскаларын сарапина кылып коюшу мүмкүн, анан өтө кылдатык менен айдаганга аракет кылыш керек экен дугандар. Себеби дегенде жолдогу таштар айнекти сындырып коюшу мүмкүн экен. Башынан өткөн бир эки акелерибиз айтты, ошолордон абайлап айдашын. Тугандар, анан газ боюнча айта кетсек, газ боюнча тугандар, биз өзүбүз газ машинебизди жасаттык. Жасатканда мындай тугандар. Кореяныкы мындай экен туугандар. Мынаны көрдүңүздөрбү? Мынаны. Муну биз ушул нерсени биз Кыргызстандан, переходингде биз Кыргызстандан алдырдык, Кыргызстандан алып келдик, то есть. Бул жагы болсо, мынерге бизге ушуга ылайыктап бизде Находкадан бир орус тууганыбыз эме ачып берди, резба ачып берди, мынакей. Ушуга эле резба ачып берди, мынакей. Ушундай туугандар, ал бизге кайрылсаңыздар же ошол орустун номерине да коюп койгонго аракет кылабыз, бирок мынабы переходникти сөзсүз түрдө өзүңүздөр алып келишиңиздер керек. Себеби дегенде бул орусда жок экен. Ушундай туугандар, газ боюнча. Анан жолдо кайсы адрестерде газ бар экен, аны сиздерге жолго чыккан анан маалымат беребиз ал жөнүндө. Мына ушундай. Мына ушулар буйруса эртеңкиге жолго чыгып атат. Булар бардыгы газ и бензин. Мынакей кыргыз туугандарыбыз. Кайсы калды? Абдулин калды, кана Абдулин. Мынакей. Анан жесткий буксир боюнча силерге дагы бул жакта бир кыргыз туугандарыбыз жөнөтөт. Жесткий буксирди да айта кетели, кайсы жерден жасайт, эмне кылат, кантип алып келген ошол боюнча. Мына карнивал чыгып атат. Анан туугандар, мына StarX-тер чыгып атат. 6 StarX чыгып атат, үчөөнү буксир кылып чыгып атат. Булар деген Кыргызстандан алып, булар Кыргызстандан жасап алып келген экен, өздөрүнүн тралдарына жүктөп ушундай жоскилерди салып бул жака алып келиптир. Бул жакта өтө 20 000 жасайт экен туугандар. Анан аяктан өздөрү жасап ушундай жоски сепкалар менен келиптир. Мына азыр аякта орус тууганыбыз электричество жагын улап атат. Буюрса булар да бүгүн кечинде жолго чыгат. Мына ушундай. Дагы силерге маалымат болсо жеткиргенге аракет кылабыз туугандар. Находка шаары.